Кыргызстандык өндүрүшчүлөр Казакстандын чек арасында текшерүү суткаларга созулуп жатканына нааразы. Ак тилек кара суу өткөрмө бекетинде кайрадан оор жүк ташуучу унаалардын тыгыны жаралды. Мыйзамсыз байуу беренеси боюнча кылмыш иши кыскартылган жогорку кеңештин экс-депутаты Алиярбек Абжалиев эми алдамчылыкка шектелүүдө. Мурдагы эл өкүлү 9 апрелге чейин камакка алынды. Кызматка келгенине 170 күнгө чукулдаган Бишкек мэри Айбек Жунушалиевдин ишине ичи чыкпагандар көбөйдү. Жарандык активисттер шаар жетекчисинин отставкасын талап кылышууда. Депутаттар оң рулдуу унааларды өлкөгө алып кирүүгө уруксат берген мыйзам долбоорун даярдоодо. Жол тескөөчүлөр авариялардын көпчүлүгү алардын айынан болорун айтып, бул демилгеге каршы чыгышууда. Саламатсыздарбы? НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, аны мен Мирзат Муканов алып барам. Мамлекет башчы Садыр Жапаров өлкөнүн күч түзүмдөрүнүн жана укук коргоо органдарынын жетекчилери менен жумушчу кеңешме өткөрдү. Анда улуттук коопсуздук жана коргонууну камсыздоо боюнча сөз болду. Анын ичинде мамлекеттин чек ара коопсуздугун камсыздоо маселелери да талкууланды. Президент Садыр Жапаров кеңешмеге чакырылган күч түзүмдөрүнүн жана укук коргоо органдарынын жетекчилеринин аткарылып жаткан иштери боюнча маалыматын укту. Өлкө жетекчиси күжүрмөн жана кызматтык даярдыкты жогорулатуу боюнча бир катар тапшырмаларды берди. Кошумча текшерүүдөн чарчаган айдоочулар жана чыгымга учураган ишкерлер. Кечээтен бери ак тилек көзөмөл өткөрмө бекетинде оор жүк ташуучу унаалардын кезеги көбөйдү. Буга Казакстандын фураларды рентгенден өткөрө турган жабдыгы иштебей калып, чек арачыларынын айдоочулардан технологиялык өтмөк талап кылганы негиз болууда. Ошондой эле Кордайдын барыс токтотуучу жайында кыргызстандык 50-60 айдоочу ары же бери кете албай турганы да маалымдалды. Бул боюнча Кыргызстандын экономика министрлигинен түшүндүрмө алууга мүмкүн болгон жок. Ак тилек бекетинде турган айдоочулардан Акмарал Сабаттар кабар алып келди. Просто задаюсь вопросом, да, казахской стороне. Эми ушул жерден мен кантип технологиялык көзөмөл өтмөк таап чыгам? Мен ушул суроо менен Казакстандын текшерүүчүлөрүнө кайрылгым келет да. Эмне кылсам да бул жерде алардын талабына жооп бере албайм. Кечээтен бери ак тилек өткөрмө пунктунда турган Евгений Казакстандын аймак аркылуу Россияны көздөй жүк алуу өтүүгө камынып жатат. Бирок анын товары Казакстан тарап талап кылып жаткан технологиялык өтмөк деген шартка жооп бербейт. Тактап айтканда, жүк жыйылган унаанын ортосу адам ары бери кайрыла ала тургандай ачык болушу керек. Бирок анын фурасына атайын паллеттерге салынган унаа жабдыктары жыйылган. Аларда техникалык талаптар менен жыйналгандыктан аны акыркы дарегине чейин ордунан козгоо бир топ кыйын. Бул убакытты гана эмес, бир топ адамдын күчүн талап кылат. Ушуларды эске алуу менен Евгений казак чек арачылары кое берет деп тоокелге барарын айтат. Болбосо кара суу өткөрмө пунктундагы рентген сканер жабдыгы иштегенче күтүп отуруусу зарыл. Проход здесь просто технологически невозможен он. Нет. Мына, көрүп жатасыңар да, бул жерде мен кааласам да, каалабасам да көзөмөл өтмөккө мүмкүнчүлүк жок. Эмне кылышты да билбей калдык. Тиешелүү жактарга даттанып деле жатабыз. Аракеттер байкалбайт. Биз болсо ушу менен оокат кылып келебиз да, үй бүлөнү багып дегендей. Чынын айтсак, тажап да бүттүк. Эки күндүн биринде улам бир көйгөй чыга берет. Бул убакытты гана эмес, акчаны да талап кылат да. Ал эми жүктөрүн ары бери жылдырууга мүмкүн болгондор ташып бараткан товарларын түнү менен кайра жыйып чыгышкан. Ар биринен бери дегенде эле 3-4 тоннадан өндүрүм кемиген. Себеби көзөмөл өтмөк жасаш үчүн ортодо жыйылгандарды таштаганга туура келген. Өзгөчө айыл чарба продукциясын ташыгандарга кыйын болууда. Учурда түнкүсүн жашылча жемиштерди үшүккө алдырып жиберүү коркунучу да бар. Ошондой эле түндө казак чек арачылары аркылуу артка кайтарылган айрым казакстандык айдоочулар жүк ээлерине кабар бергенден кийин алар айла жок жүктөгүчтөрдү жалдап келишкен. Алар жүктөрдү кошуна тарап талап кылып жаткан көрсөтмөгө жараша кайра жыйнашууда. Бул жерде бардыгы эле ткань өзү деле допаталка эмес, мындай жарымынан жүктөлгөн. Бул жерден өзү деле бакойлорун бүт барын ачса бүт көрүнө турган нерсе. Бүт бардыгы эле ткандар, бир эле нерсе. Ушул нерсени ачып, проход кылып бардыгын көргүзгүлө дейт. Например, азыр ногу жерде 3 ряд турат. Бул 3 рядка да азыр көнбөй коюшу мүмкүн да. Бүт бардыгыбыз ушундай. Эгерде азыр бул ряд жазалбаса, кайра артка кайрып коет. Эч кандай эмес жок. Тиги барыста дагы азыр кечээ күнү сүйлөштүк. 50-60 машина жатыптыр. Жөн эле жатат. Документтердин бардыгын алып койгон. Эч кандай документин бербейт.
видеолордо болсо Казакстандын кордайындагы барыс токтотуучу жайында турган кыргызстандык айдоочулар кечээ жөнөтүшкөн. Анда көрүнүп тургандай товарлар ой келдир кытылып текшерүү жүрүүдө. Айтымдарында бул маселе жаралгандан бери оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары жете турган жагына бир айлап араң жетип жатышыптыр. Буга чейин ал 3-4 күндү гана алчу экен. Казак тарап муну менен кара суу көзөмөл өткөрмө пунктундагы рентген сканер иштебей калганы менен түшүндүрүүдө. Бирок эмнегедир ал жабдыктын 2 күндүн биринде иштен чыгуусу кыргызстандык товар өндүрүүчүлөр менен айдоочулардын бир топ каражатын кагып коюуда. Анан да кара суу бекетиндеги текшерүүдөн эптеп чыккан айдоочулар Кордайдагы барыс токтотуучу жайына барып, дагы бир ирет көзөмөлдөн өтүүсү зарыл. Ал жерде да жүк ташуучулар болгон товарын жерге түшүрүп, текшертип, кайра жийип чыгууга милдеттүү. Каждый товар кошту экен да оларчы. Казахстанские пограничники требуют Кошуналар көзөмөл өтмөк деген түшүнүктү киргизип алгандарына 2 жылдай болду. Мал менен дал ошол ыкманы колдонуп турушат. Ага ылайык көзөмөл өтмөк фурадагы жүк салынуучу бөлүктүн 30-35% ээлейт. Бул деген транспорттун ортосу баштан аяк ачык болуп, эки жагына гана жүк жыйналышы керек. Учурдагы дал ушул талап бир тобуна чоң көйгөй жаратууда. Себеби жүк деген ар кандай да, бирөөсү финансылык чыгымды талап кылат. Биздин ташуучулар бир топ мамлекеттерге жүк ташып барышат. Европа өлкөлөрүнө, Иран, Грузия, Туркияга чейин барышат. Алардын бирөөндө да көзөмөл өтмөк деген түшүнүк жок. Муну Россия менен эле Казакстан колдонот. Анан ушул убакта кайдагы бажы биримдиги деген суроо жаралат да. ЕС'тин алкагынын ичинде биздин баягы уставта анан кийин сүйлөшүүлөрдө бир нерсе жазылган: только погранконтроль. Погранконтроль деген эмне? Погранслужба водительдин паспортун текшериши мүмкүн. Анан кийин ошо рентгенге киргизип, баңги зат жокпу, курал жарак жокпу, болду. Башка эч кандай мындай дагы тинтүү, дагы кошумча тинтүү, чыгаруу, жүктү түшүрүү, ушундай бир водительдерге кысым көрсөтүү жок. Биздин өндүрүүчүлөр эми аргасыз таможня, Казакстан таможниктери келет экен, ушул жерден ушундай ката болду деген кол коюп коюла актыларга, анан биз кое беребиз дейт. Өндүрүүчүлөр айла жок, 10 күн, 15 күн тургандан кийин кагаздарын кол коюп берет. Ал эми кагаздар Астанада топтолуп атса керек, мындай нарушение болду, мындай нарушение болду. Бирок мен айтып кетет элем, нарушениянын баары мындай ойдо жок нарушениялар, мындай көз боемочулук. Коронавирус башталгандан бери бул 100 000 долларга чейинки заказдар именно бул кийинтиккен ушу Кыргызстанга келип атат да. Бирок мунун баарын биз чыгара албасак, 30-35 күн кечиктирсек, бизге биздин товардын кимге кереги бар? Акыркы 2 жылдан бери уланып келе жаткан, акыркы суткаларда өтө эле күчөгөн көйгөй боюнча Кыргызстандын экономика министрлигинен жооп алууга мүмкүн болгон жок. Министр Данияр Амангелдиевдин биринен сала бири башталган чогулуштардан колу бошобой койду. Андыктан аткаминерлер бул маселени чечүүнү качан колго алат, деги эле чечүү боюнча иш жүргүзүп жатабы айтуу кыйын. Ал эми ал убакта ак тилек көзөмөл өткөрмө пунктунда турган оор жүк ташуучулар болсо өздөрүнүн көйгөйүн өздөрү эптөөгө мажбур. Ак жол көзөмөл өткөрмө пунктунда турган оор жүк ташуучу унаалардын көпчүлүгү түндө артка кайтарылган. Алар эми кайра жүктөрүн Казакстан аркылуу качан алып өтөрүн так айта алышпайт. Бул маселе Казакстан тараптагы кара суу пунктунда рентген иштемейинче 4-5 күнгө дейре узарып кетиши мүмкүн дешүүдө. Бул убакыт аралыгында товар буйрутма кылгандар да, жеткирүүчүлөр да бир топ чыгымга учурайт. Акмарал Сабатар, Адилет Чокоев, НТС. Кыргызстан ИАЭП органдарына төрагалык кылган жылы инвестициялык жана кооперациялык кызматташууну чыңдоого, соода экономикалык байланыштарды кеңейтүүгө жана транспорт коридорлорун өнүктүрүүгө басым жасалат. Бул тууралуу бүгүн президент Садыр Жапаров ИАЭПтин комиссиясынын интеграция жана макроэкономика боюнча министри Сергей Глазевди кабыл алып жатканда айтылды. Анда өлкө жетекчиси Кыргызстан биримдиктин алкагында интеграция маселесине өзгөчө маани берерин белгиледи. Май айында биринчи жолу Евразиялык экономикалык форум өткөрүү пландалууда. Бүгүнкү жолугушууда форумду жогорку деңгээлде уюштуруу боюнча дагы сөз болду. Ошондой эле президент Кыргызстан менен биримдикке мүчө мамлекеттердин ортосундагы соода экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн Сергей Глазевди Данекер ордени менен сыйлады. Жогорку кеңештин экс-депутаты Алиярбек Абжалиев алдамчылыкка шектелип камакка алынды. Соттун чечимине ылайык, мурдагы эл өкүлү 9-апрелге чейин УКМКнын тергөө абагында болот. Маалыматтарга караганда, Алиярбек Абжалиевке каршы бир ишкер арыз жазып, УКМКга кайрылган. Анда ал экс-президенттин кудасы 2 миллион долларга алдап кеткенин билдирген. Текшерүүнүн жыйынтыгында арыз ээсинин жүйөлөрү тастыкталып, алынган материалдардын негизинде алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, экс-депутатка айып тагылып, кечээ камакка алынган.
Былтыр март айында УКМК Алиарбек Абжалиев мыйзамсыз бай өбөрүнөсү боюнча шектелип жатканын билдирген. Анда анын байлыгы расмий кирешесине дал келбей жатканы белгиленген. Ошол кезде эл өкүлүнүн 20 батири Бишкек шаарынын VIP шаарчаларында турак жайлары, Ысык Көл областында пансионаты, Ысык Көл менен Чүйдө жер тилкелери, Түркия менен Бириккен Араб Эмираттарында кыймылсыз мүлкү бар экени аныкталганы айтылган. 2 күн мурда өткөн маалымат жыйында болсо, башкы прокурор Курманкул Зулушев Алиярбек Абжалиевке мыйзамсыз бай өбөрүнөсү боюнча козголгон иш кыскартылганын билдирген эле. Кумтөр иши боюнча кармалган мурдагы биринчи вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевке айып пул салынды. 1-май райондук сотунун өкүмүнө ылайык Тайырбек Сарпашев күнөөлүү деп табылып, ага 260 000 сом өлчөмүндөгү штраф салынган. УКМК берген маалымат боюнча Тайырбек Сарпашев жогорку саясий жетекчилик кызматты ээлеп турганда канадалык Центера Голд компаниясынын өкүлдөрү менен жең ичинен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Кумтөр кенинде жайгашкан мөңгүлөрдүн экологиялык коопсуздугуна зыян келтирип, аталган компаниянын кызыкчылыктарын ишке ашырууга багытталган кылмыштуу иш-аракеттерге барганы аныкталган. Ошондой эле ал жооптуу кызматтарда туруп, Центеранын кызыкчылыгын коргоп, мөңгүлөрдүн сакталышын камсыз кыла турган мыйзам долбоорун иштеп чыгууга тоскоолдук кылган деп айыпталган. Тайырбек Сарпашев 2012'den 2014 yılına çeyin vice-premier ministri olup iştese, 2014'ten 2015 yılına çeyin birinci vice-premier ministerlik kızmattı arkalagan. Жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаровко айып тагыла элек. Башкы көзөмөл органдан билдиришкенде арата укуктук баа башкы прокурор Курманкул Зулушевдин кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берүү боюнча сунушун парламент жактырса гана берилет. Бул тууралуу башкы көзөмөл органдан билдиришти. Учурда Адахан Мадумаров бул кылмыш иши боюнча күбө катары өтүп жатыптыр. Кечээ бул маселе парламентте каралып, 7 эл өкүлүнөн турган депутаттык комиссия түзүлгөн. Азырынча алар тийиштүү материалдар колуна тие электигине байланыштуу жыйынга чогула элек экен. Комиссия депутатты жоопкерчиликке тартууга негиздер жетиштүүбү же жокпу карап, бир ай ичинде корутундусун жарыялайт. Андан соң жалпы жыйында добуш берүү менен чечилет. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Баткендеги төрт көчө тилкесине байланыштуу протокол боюнча башкы прокуратурага бир нече ирет суракка чакырылган болчу. Кечээ Адахан Мадумаров мамлекетке чыккынчылык беренеси боюнча шектелип жатканы кабарланган. Ал эми бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Мирлан Ураимов 2 айга камалды. Чечим Бишкектин 1-май райондук соту тарабынан кабыл алынды. Эми ал 26 мартка чейин УКМКнын абагында болот. Бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Мирлан Ураимов бийликти күч менен басып алууга ачык чакырык беренеси боюнча шектелүүдө. Атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык, ал социалдык тармактарда чагымчыл материал тараткан деген шек менен айыпталып кармалган. Барган сайын Бишкек шаарынын мэрине карата нааразычылыктар көбөйүүдө. Бүгүн бир катар жарандык активисттер Борбор калааны 2021-2026 жылга өнүктүрүү боюнча Айбек Жунушалиевдин программасын талкуулашып, катуу сынга алышты. Алардын айтымында документтин жарымынан көбүндө буга чейин жасалган долбоорлор эле жазылып калган. Ошондой эле бүгүн шаарда коомдук унаалар иретке келтирилбей жатат деп укук коргоочу мэриянын алдына пикетке чыкты. 170 күндөн бери калааны башкарып жаткан Айбек Жунушалиевдин ишине ичи чыкпагандарга калаа бийлиги эмне дейт? Кененирээк кийинки материалда. Жарандык активист Өндүрүш Токтонасыров жол киренин кымбат болуп жатканына нааразычылыгын билдирип, бүгүн Бишкек шаардык мэриясынын имаратынын алдына митингге чыкты. Ал жол акысы көтөрүлгөнү менен тейлөө сапаты жакшырбай, ошол бойдон калганын айтууда. Андан окуучулар, пенсионерлер жапа чегип жатат дейт ал. Мындан улам калаа жетекчилигинен тариф саясатын кайра карап чыгуусун талап кылды. Муну кандай чын сөйлөйт? Мэрия өзүнүн милдетин аткарып аткарбайбы? Бирде ошол ушул жерде отурушат, экинчи, үчүнчү этаждабы, ошол маршруттук таксилер боюнча каттамдар боюнча иштей турган жоопту адамдар. Алардын жооптору да эмне эле андыр деле мурунку алдында кайтат. Биз качанга чейин ушинтип жүрө беребиз. Тиги жөнөкөй жарандар кыйналат, а булар болсо автоматтык түрдөгү жоопторун айтып эле иштеш керек да эл мененчи. Жол кире өтө кымбат. Цена за ГСМ, горюсмазочных материалов, вы знаете, сейчас очень сильно повысились. Водители не могут покрыть свой оклад. И в связи с этим был принят. Өндүрүш Токтонасыров мындай маселени айтып, мэриянын имаратына үчүнчү жолу келип жатканын айтат. Бирок мэр Айбек Жунушалиев калаа тургундарынын көйгөйүн чечип бермек түгүл, кабыл да албай койду деп нааразыланды. Мэр эч качан чыкпайт, жөнөкөй эле мындай жаш жигиттер чыгат, анан баягы эле даяр жоопторун айтышат. Мен алар канааттандырбайм. Ай, мэр эмне үчүн мэр? Эч кандай курал жабдыгым жок. Ал киши менен сүйлөшкүм келет. Мэр деген жөнөкөй адам болуш керек. Ар бир
кайрылган адамды кабыл алыпчы. Сиз эгерде мер болуп иштесеңиз, мер болуп иштөөнү кааласаңыз, жаманатты болбойм десеңиз, элге чыгыңыз. Өндүрүш токтоо Насыровко окшоп, кала башчысы Айбек Жунушалиевдин ишине ичи чыкпагандар көйдү. Айрым жарандык активисттер анын отставкасын талап кылып жатышат. Анткени көзгө көрүнөрлүк бир да иш жасаган жок деп сындашууда. Расмий ишке киришкенден бери 169 күн болду. Талап боюнча мэр шайлангандан кийин 7 күн ичинде шаарды өнүктүрүү программасын шаардык кеңешке сунушташы керек эле. Бирок андай болгон жок. Документти 2 ай мурда гана талкууга алып чыккан. 7 февралда болсо программасын шаардык кеңештин сайтына кайрадан жарыялады. Ал Бишкек 2026 ыңгайлуу жана жашыл борбор социалдык экономикалык өнүгүү программасы деп аталат. Программа состоит из 34 страниц. Мэр Айбек Жунушалиевдин Бишкекти өнүктүрүү программасы реферат жана өзүн өзү алдагандык программа 34 барактан турат. Анын дээрлик жарымы шаардын учурдагы абалын гана сүрөттөйт. Ал мэр болуп келгенге чейин кандай иштер, долбоорлор ишке ашырылганын жазыптыр. Мен өзгөчө шаардын бюджетин белгилегим келет. 2020 жылы 10 миллиард сом болсо, 2026 жылы 16 миллиард сом болот экен. Бул мүмкүн эмес. 2024 жылга чейин 12 миллиард сом көрсөтсө, бирок 2 жылдан бери реалдуу инструменттери жок болсо, бул жөн гана өзүн өзү алдоо деп ойлойм. Составил реферат, можно сказать. Реферат, которым он указал цель. Реферат болуп калыптыр. Анда стратегияны көрсөтүптүр. Каржы бөлүгүн эсептеп чыгыптыр. Бирок иш жүзүндө кандай аткарыла турган жолдорун көрсөтпөптүр. Экология жөнүндө жазыптыр. Макул 169 күн өттү дейли. А экологияны жакшыртуу жаатында эмне иштерди аткарды? Эмне иш кылды? Жооп жок. Программаны талкуулоо үчүн бүгүн активисттер мэрди жана Бишкек шаардык кеңештин депутаттарын чакырышкан. Бирок калаа башчы келген жок. Айбек Жунушалиевдин өзүнүн программасы жөнүндө кенен маалымат алууга мүмкүн болбой келет. Буга чейин да журналисттердин суроолоруна жооп берүү баш тарткан. Ал арада акыркы 2 күндөн бери социалдык баракчаларда Айбек Жунушалиев кызматынан кеткени жатат деген маалыматтар тарап жатат. Муну басма сөз катчысы төгүнгө чыгарып, калаа жетекчиси чет өлкөдө иш сапарында экенин билдирди. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жумушалиев штаттык режимде иштерин алып барып жатат. Бишкек шаарынын мэриясы жасаган иш аракеттери долбоорлор, жолугушуулар, шаардыктар менен болгон жолугушуулар, бизде жасалып жаткан долбоорлордун бардыгы иш жүзүнө ашууда. Расмий түрдө отставка жөнүндө азыр маалымат бериле элек. Белгилей кетсек, Айбек Жумушалиев мэрлик кызматка расмий 3 сентябрь күнү киришкен. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС. Ички иштер министрлиги курал жарак сатып алууга уруксат алуу боюнча эрежелерди күчөттү. Ага ылайык 20 жаштан ылдыйкы курактагыларга курал алып жүрүүгө жол берилбейт. Ошондой эле куралдын белгилүү бир түрүн алуу үчүн атайын окуу жайларында милдеттүү түрдө окуу керек деген талап коюлууда. Мындан тышкары уурлардын тизмеси түзүлүп, андан жабыркагандарга жарандык жана кызматтык куралды алып жүрүүгө тыюу салынат. Ошондой эле курал алып жүрүүгө арыз берген тарап менен уруксат кагазын бере турган адамдын түздөн түз байланышы жокко чыгарылат. Документ бирдиктүү терезе аркылуу берилет. Кыргызстанга чет жактан оң рулдуу унааларды алып кирүүгө кайра уруксат берүү керек. Жогорку кеңеште мына ушундай маңыздагы мыйзам долбоору даярдалууда. Оң рулдуу машиналар боюнча 2015 жылы коюлган чектөөнү алып салууга жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы каршы чыгууда. Ал жактан билдиришкендей, адам өлүмүнө алып келген авариялардын 25% рулу оң тарапта болгон унаа ээлеринин айынан болгон. Мыйзам долбоорунун демилгечилери муну менен макул эмес. Алар жол кырсыгынын 60% айдоочулардын жол эрежесин билбегендигинен улам келип чыгат деп эсептешет. Теманы Дастан Жолдошев улантат. Жогорку кеңештин айрым депутаттары Кыргызстанга оң рулдуу автоунааларды алып келүүгө уруксат берүүнү сунуштап чыккандан бери муну колдогон жарандык активисттер четтен чыгууда. Алардын бири Эртай Искаков. Учурда ал бул демилгени колдоого алып социалдык баракчасы аркылуу кол топтоодо. Айтымында өлкөдөгү автопарк эскирип кеткендиктен оң рулдуу унааларды ташып келүүгө уруксат берүү керек. Ошондой эле сырттан жаңы машиналар келсе жергиликтүү базарларда баасы асмандап кеткен транспорт каражаттары бир топ арзандашы мүмкүн дейт ал. Кыргызстанда өзүңөр көргөндөй ошол эле оң рулдуу унаалар башка чет мамлекеттин Армениянын, Абхазиянын гос номерлери менен Кыргызстанда жүрүшөт, каалагандай биякта чаң сапырып жүрүшөт. Алар растаможка кылышпайт. Эмне үчүн биз ошол эле жаңы машиналарды, ошол эле япошкаларды через посредник страна, значит, өзүбүзгө түз алып келбестен башка мамлекеттен сатып алып, аны кымбатыракта алып айдашыбыз керек. Эмне үчүн биз өзүбүздүн кыргыз гос номерлерди аларга таксак болбойт?
Эми үчүн биз өзүбүз ошолорду арзан алсак болбойт. Мен мурункуга салыштырмалык карап көргөндө азыркы баалар япошкаларды 2-2,5 балким 3 эсеге чейин өсүп кетти. Активист Кубан Садыровтагы өлкөгө оңрулдуу автомобилдерди алып келүүгө коюлган чектөөнү алып салууну колдоодо. Анын пикиринде мындай тыюу салуу ЕЭП'тин талабы болгону менен ал кээбир өлкөлөрдүн гана кызыкчылыгын коргоп жатат. Мисалы, Япониядан унааларды ташуу токтогондон тарта Россия, Беларусьта чыгарылган машиналардын эскилери биздин өлкөгө ташыла баштаган. Андыктан бул мамлекеттер Кыргызстанга оңрулдуу унааларга уруксат берилишине каршы болушу мүмкүн. Ошол эле таможенный союздун регламентине ылайык Россиянын Дальний Востогуна алып киргенге мүмкүнчүлүк жазылган да. Мен ошол мүмкүнчүлүктү кайра таможенный союздун мүчөсү катары көтөрүп туруп, ошо Кыргызстандын да бир регионуна оңрулдуу автомобилдерди киргизгенге мындай мүмкүнчүлүк суранышы керек өкмөт. Буну чечсе болот да, анткени бул практикада бар. Ошол машиналарыбыз, автоунааларыбыз эскилиги жетип, мындай спрос азыр өтө көбөйдү да. Белгилей кетсек, өлкөгө оңрулдуу автомобилдерди ташып келүүгө 2015 жылдан тарта тыюу салынган. Учурда Кыргызстанда рөл оң тарапта жайгашкан 200 миңге жакын машина бар. Бул жалпы автотранспорт каражаттарынын 16-17% түзөт. Япониядан чыккан оңрулдуу унаалардын баасы дагы жыл сайын өсөдө. Айдоочулардын арасында анын сапаттуулугун айтып баалагандар бар. Ошондой эле оңрулдуу унаа каражаттарын алып келишине каршы чыккандар дагы жок эмес. Каршы эмесмин. Айдап жүрөм. Ал айдагандан эле. Эски машина айдагыча жаңы машина айдагысы келет элдин баары. Туура? Против. Праворульный я терпеть не могу. Из-за них аварий много. Авария деле көйсө, көйнөп кайдап эле жүрөт. Кырсык болсо, кырсык болсо мындан деле болот да. Калкыбыз кичине автопаркты жаңылап алса жакшы болот эле деген оюм. Карапайым эл. Себептен көп аварий болуп атат. Туурабы? Мен анча ал себептен кереги жок. Только праворуль, леворуль. Меники алып келбей эле койсо жакшы болот. Себеби? Себеби биздин жолдор ага туура келбейт. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы болсо өлкөгө оңрулдуу автоунааларды келүүгө каршылыгын билдирүүдө. Мекемеден билдиришкендей, бул өлкөдөгү авариялардын санын мындан дагы көбөйтүшү мүмкүн. Бул аябай кооптуу транспорт. Андан тышкары өзүңөргө белгилүү болгондой бут аякы жанагы оор кесепеттер менен өтө оор кесепеттер менен коштолгон жолунаа кырсыктардын баары ушул оңрулдуу автоунаалар менен. Андан ушул жолунаа кырсыктардан өзүңөргө бир каза болгондо 5-6 кээгирде 9-10 киши каза болгон. Ошондуктан буларды киргизүүгө мүмкүн эмес деп биз эсептейбиз. Жол сакчыларынын маалыматы боюнча акыркы бир жыл ичинде эле өлкө боюнча оңрулдуу автоунаалардын катышуусундагы 1700 авария катталган. Бул болсо жалпы жол кырсыктарынын 25% түзөт. Андан 200 жакын адам каза таап, 1,5 000 киши ар кандай жаракаттарды алган. Дастан Жолдошов, Денислан Бейшенбаев, НТС. Кыргыз спорту чоң жоготууга учурады. Кикбоксинг боюнча Евразия чемпиону Канатбек Сыдыгалиев мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Белгилүү мушкер 44 жашта болчу. Рингте куюн деген каймана ысымды алып жүргөн Канатбек Сыдыгалиев 1999-2004 жылдары кикбоксинг боюнча Евразия чемпиону болгон. Ал ошондой эле Европа чемпионатынын коло медалинин ээси. Дүйнө чемпионаттарында да алтын, күмүш жана коло байгелерди утуп алган. 2003 жылы профессионалдар арасында чемпион, 2004 жылы профессионалдар арасында континенттер аралык чемпион болгон. Белгилүү кикбоксчу Канатбек Сыдыгалиев эртең акыркы сапарга узатылат. Сөөгү өзү туулган Талас областынын Арал айылына коюлат. Маркумдун артында 3 баласы калды. Азаттык радиосу Кыргызстандын эгемендигинин 30 жылдыгына карата эрктүү элдин эгемендиги деген аталыштагы китеп чыгарды. Бүгүн анын бет ачары болду. Китепте 2002 жылдан бери Азаттык медианын интернет сайтына жарыяланган эң маанилүү делген журналистик материалдар камтылган. Азаттык радиосунун кыргыз кызматынын директору Венера Жуматаеванын айтымында, бул эмгек келечекте тарыхчыларга, изилдөөчүлөргө бай булак болуп берет деген максат коюлган. Китеп 1000 нуска менен чыгарылган. Ал бардык окуу жайларга жана каалоочуларга бекер таратылат. Элдин, мамлекеттин келечегин аныктай турган же бир багыттай турган окуялар маалында биз кандай иштедик, кандай материалдар жарыяладык, ошолорду келечекте тарыхчыларга, изилдөөчүлөргө бир бай булак болуп берсин деп китеп чыгарып койдук. Ошол китепти окурман журтубузга сунуштап жатабыз. Буюрса, бул китептин каармандары биз эмеспиз, каармандары
ушул Кыргызстандын тарыхын жасап аткан саясатчылар, жанандык активисттер, ушул эң биздин бардык активдүү жарандарыбыз, чыгармачыл адамдар, айтор биз кандай эң кызыктуу материалдарды жарыяласак, ушул 2002 жылдан бери ушулар ушул китепке камтылды. Сапаттуу бут кийимдер жана ыңгайлуу баа. Бишкек шаарындагы Кааба Улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда Беларусьта өндүрүлгөн бут кийимдердин жарманкеси өтүүдө. Ал жакка баш баккандар ортопедиялык, кышкы, жайкы деп каалаганын сатып ала алышат. Ошондой эле жакында мындан башка дагы бут кийимдердин бир нече түрлөрү алып келингени турат. Кененирээк кийинки сюжетте. Сапаттуу жана ыңгайлуу бут кийимдер. Бишкек шаарындагы Кааба Улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда Беларусь өлкөсүндө өндүрүлгөн бут кийимдердин жарманкеси өтүүдө. Ал жакка баш баккандар бут кийимдердин бир нече түрүн таба алышат. Мисалы, кардарлар жарманкеден кышкысын кие турган булгары бут кийимдерден тарта, жайкы жеңил түрүнө чейин сатып алышса болот. Вся наша обувь идет на комфорт, на проблемный. Биздин бут кийимдер ыңгайлуулугу менен өзгөчөлөнөт. Учурда аялдардын жана эркектердин бут кийимдердин бир нече түрлөрү бар. Ар бир адам келип, өзүнө жаккан ыңгайлуу бут кийимдерди тандап кетсе болот. Баасы дагы анча кымбат эмес. Жарманкеге баш баккандар күн сайын көбөйүүдө. Кардарлардын айтымында бул жайдан мыкты сапаттагы бут кийимдерди жеткиликтүү баада табууга мүмкүн. Аябай удобно экен. Мен издеп жүрүп кечээтен бери неме тутам. А то неме деп тез эле жыртылып суу кирип кетет бай. А муну жакшы экен. Бардыгы эле качественный экен. Келип алып кетсе болот. Немелер эле мурской деле бар экен. Эми бул жарманке Кааба Улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда 20 февралга чейин уланат. Ага чейин бут кийимдин дагы бир нече жаңы түрүн алып келүү күтүлүүдө. Дастан Жолдошов, Денис Ламбешанбаев, НТС. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит КГ сайтына, ошондой эле НТС'тин соц тармактардагы расмий баракчаларына дагы жарыяланат. Кайрадан амандыкта көрүшөлү.